Ёма. Bang bang. Эй, салам алейкум, кандайсыңар, эй? Бөбөктөр, мадрабаштар, эмне кылып жүрөсүңөр, эмне иш кылып атасыңар? Мен эме телефон сатып эле, интернет менен эле. Койчу, урган бойдон мага 8000 сом тартып келчи. Сен эмне кылып атасың, эй? Мен деле Инстаграмда магазин бар, кийим алып келип сатам. Койчу, урган бойдон барып, сен да 8000 сом тартып келчи. Эй, братан, алып келбейм мен 8000. Кандай? 9000 алып келем, братан. Койчу. 9000. Эй, кандай, Дөлдүр, сен эмне кылып атасың? Мен тиктокермин. iPhone 2, iPhone me too деп. Эй, эмне кылып атасың сен? Мен могу сага 8000 сом. Мындан кийин көзүмө көрүнбөй, уктуңбу? Койчу. Братан, бул акчаны эмне кыласыз? Эй, энең, силерди жана мен күйөөмө кошсом, силерге 30 000ден 40 000ге чейин подписчик келип туруп, активиңер тегип кетет деп кой үйдөгү. Ништяк да туурабы? Ооба, братан. Все, давайте анда, если досторуңар болсо, айтып койгула да, спонсорлорго местолор аз эле калды. О, салам алейкум, байке. О, алейкум. Эмне налог салып атасың? Жок, байке, налог салбай эле. Сала бер да, сонда. Красавчик, салам алейкум, байке. Все, давайте. Досторуңарга айтып койгула.